Машалла, туугандар, бээнин сындуусу чыгып атат. Биз Өзгөн районуна караштуу Салам Алик айыл өкмөтүнө, Салам Аликтин өзүнө келдик. Салам Аликте мына ушул бээ сатууга чыгып атат. Көрүңүздөр, чоң, энчи бап, жакшы бээ издеп жүргөндөр көрөсүздөр. Буюрса, ээсинен катар маалыматын алабыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, ушундай энчи бээ мага да насип кылсын деген бир туугандар колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Анча мынча аттан деле чоң болгон бээ экен, туугандар. Катар маалыматын сурайлы ээсинен, туугандар. Ассалому алейкум, ака! Бул бээ боюнча катар маалыматын берели. Жашы канча болду бээнин? Жашы мына 3 жаш болду. 3 жаш болду. Эми 3 жашка бул бышты болуптур да, ака, бышты байтал. Охо, мына бышты байтал, бирок көрүп атасыздар, чоң, чынында өзүнүн жашына чоң экен, туугандар. Порода кандай, ака, мунун? Породасына негизи түшүнө албадым. Жакшы түшүнө албадыңыз. Негизи мындай жоон жолуп экен да, Россияга окшош экен. Көкүрөктөрү мындай, анча мынча аттардын эле көкүрөгү мындай болбойт ба. Туяктарын караңыздар. Ден соолугу тазабы, ака? Ден соолугу өтө таза. Машалла, мына боз кысыры кандай, ака, мунун? Токтотконбуз. Токтоткон. Жакшы эле аттап токтотконбуз эми. Ал дагы пешене мына ооба деп гарантиясын бере албайбыз. Негизи токтогон дейт, туугандар. Күйүгү дагы токтогон өзү негизи. Жаныбарды эми тууса биринчисин туйт да, бышты болсо жаныбарды. Калла дагы чоң экен, ака, бирок. Мына калланы карасаң, анча мынча атта дагы жок. Аттардын, атта чындап эле базарда эле жүрөбүз, аттын башынан эле катта болгон, калласы дагы катта экен жаныбар, бышты. Койсоң дагы баягы атты кандай койсоң, аттан жакшынакай туйт да бул. Өзүң жакшынакай эле нерсе. Ооба, өзүнөн дагы кошуп, негизинде көркү сулуу болуп төрөлөт да жаныбар, кийинки тайчык сындуу болуп дегенди дагы айтсак, мына арткы сорларын дагы көрүп атасыздар, сорлар дагы жакшы. Бою мындай орто эсеп канча чыгып калат, ака? 1,63 ушундай. 1,63, 1,63 ушундай чыгып калат дейт. Мына негизи бою дагы бийик, жоон келген, жакшы сындуу бээ чыгып атат, туугандар. Эми жакшы атка коюп, кийинки дагы бул туугандан кийин кийинкилерин да жакшы атка коюп, жакшы кулундарды алсаңыздар боло турган чоң сындуу бээ чыгып атат, туугандар. Ака, эми мунун баасын канчага коебуз? Баасы жакын 280 000. 280 000. Чоң бээнин баасы 280 000 жакыны дейт, туугандар. Эми өзүңүздөр дагы сурайсыздар, бооз экен. Эми негизи аттан токтоптур, бирок жылкыданчы, айгырдан токтогон экен. Бооз сыр эми аладан дейт, бирок чынында анан эми, бирок көрүп атасыздар, сыны чынында сындуу, чоң, бүт тарабынан жакшы келген жылкы жаныбар, туугандар. Өзүңүздөр да көрүп, сүйлөшүп, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Салам Аликтен сатылуучу бээ боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.